Урматтуу туугандар, урматтуу эл журт, ошол сөздөрдүн арасында анча мынча угуп калып аттым. Че-то Барпынын кыздарын анча мынча бул жерде каякта бир акылсыз балдар, силер Кара Дарыянын абасын жыттап атасыңар, эсиңерден чыгарбагыла деп мындай предупреждать эткен имиш. Ким экен ошолор, айткылачы, каллясын жулуп алайын буяка, каллясын жулуп алайын. Ким экен ошолор? Урматтуу туугандар, урматтуу эл журт, Кара Дарыянын ар бир топурагында, ар бир топурагында, ар бир ташында менин кыргыз катары акым бар, туугандар, акым бар. Кара Дарыялыктардын дагы мына Барпынын тоолорунда, Ысык Көлдүн суусунда, Нарындын Теңир тоосунда, Таластын жайыттарында, баардык жерде силердин акыңар бар. Биз кыргызбыз, биз кыргызбыз. Биз Кыргызстандын каерине барсак дагы, Кыргызстандын каерине жүрсөк дагы, менин элим, менин мекеним, менин жерим деп жашашыбыз керек, туугандар. Эч кандай бөлүнүп, дагы бирөө жарым абасынан дем алып атасыңар деп, бул бир маңкурттун сөзү, бир маңкурттун, акылы жоктун сөзү, туугандар. Ошон үчүн Кудай кааласа, Кудай кааласа, Кудай буюрса, биз Кара Дарыя элибиз үчүн, жерибиз үчүн, ушул жерде жашаган баардык шайлоочуларыбыз үчүн баардыгы эле кызмат кылгандай эле кызмат кылабыз. Бирдей кызматыбыз тиет, Кудай кааласа, баарына.